Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кадырман калайык калк жана куруучулар, саламатсыздарбы? Биз сиздерге бул чыгарылышта Оштогу белгилүү бир даректе турган, сатыла турган пенопласттарды көрсөтмөкчүбүз. Бул сиздер көрүп турган жыйылган пенопласттар курулушта жылуулоо үчүн колдонулат. Бул даяр пенопласттар. Мындай пенопласттарды табуу бир аз кыйынчылыкты туудурат. Андыктан иштетилбеген, иштетебиз деп алып келип, бирок иштетпей, мына ушинтип жыйып койгон пенопласттарды ала турган болсоңуздар, кызыгып көрүңүздөр. Эмнеси менен кызык? Бул пенопласттардын узундугу, өзүңүздөр байкап турасыздар, 2 метр чыгат. Ал эми туурасы 50 сантиметр чыгат. Калыңдыгы 0,5, толщинасы, көрүп турасыздар, 0,5. Бул жерде, өзүңүздөр байкап турасыздар, катар катар жык жыйма жыйылып турат. Жалпы саны 800гө жакын, 800 пенопласт деп эсептесек да болот. Бул пенопласттар эмнеси менен артык? Мына бул чекесиндеги, өзүңүздөр көрүп турасыздар, замоктору менен фаскалары арпенге даярдалып, кыркылып, анан заказ менен алынып келинген. Азыр пенопласттарды минтип кыркуу, кесүү бир аз кыйынчылыкты туудурат, анткени мындай кесип даярдоочу аппараттар биздин жергебизде жокко эсе. Ошондуктан мына ушундай даяр пенопластты алабыз десеңиздер, кайсы бир курулуштун сыртын, дубалдын сыртынан жылуулайбыз десеңиздер, ушуну эле шарт аласыздар, колдоно аласыздар. Анткени фаскалары, замоктору кесилип, арпенге даярдалып турган чагы. Сиздерге үлгү катары көрсөтө турган болсок, мына бул жерде өзүңүздөр көрүп турасыздар, азыркы биз айткан фаскалары, замоктору мына даяр кылып коюптур. Мынабунун замогу мынабунун фаскасына келип, бири бирине отурат, анан клей куюлат экен дагы, анан бири бирине жабыштырылат экен. Арпен сыяктуу бири бирине жабышып, суу дагы, аба дагы өткөрбөй калат экен. Мага ошондой маалымат берилди. Андыктан мына ушул пенопласттарды сатып алабыз десеңиздер, экранга телефон номерлерин коебуз, жарыялайбыз, чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Бул пенопласттардын баасы болгону ар бир даанасы 100 сомдон экен. Мурда 150, 170 сомдон келген дейт. Азыр эми 100 сомдон болсо дагы сатып жиберебиз деди. Андыктан колго киргизип көрүңүздөр, экранда турган телефон номурларга чалыңыздар, байланышыңыздар, алып иштетиңиздер.